Ош шаарынын Борбордук базары ачык асман деп аталган ашканада тамак аштын эң арзанын тапса болот. Сырттан карап туруп, бул жайда санитардык эрежелердин баары сакталат деп айтуу кыйын. Анткени менен мында келип тамактангандар көп. Алардын бири Келдибек Тажыбаев. Мында келгендерди тамак аштын санитардык абалы эмес, алардын баасынын арзандыгы кызыктырарын айтат. Мына чекеректем, бул шашлыкка бар за мен бу жерде. Ушу шашлык жейбиз. Бул жакта чычкан мантыны көрүп атасыңар, жолдун бою, тим бою. Чаң деген эртеге ушу неме болот. Азыр мына жаан чачыңга байланыштуу ары эми онча эле неме эмес го, чаң баспайт го. Баспаган менен баары деле колдо эле салып берип атпайбы? Үйүнөн биширип келип атат оны. Эми мына азыр кичине гана жерге, мындай жерде мурун сайызмалдым жерде азыр 3 эле же 5 эле адам иштетчү. Мен кичине экенин билем да. Азыр 20 иштеге бөлүп берген. Онун эми азыр 5 тасыныкын бюджетке төлөсө, аныкын чөнтөккө жеп атат да чоңдору. Жолдон кыя өткөн шаар тургундары ар кайсы жайда тамак аштардын ачык сатылып жатканына наразы. Алардын айтымында санитардык нормага ылайык келбеген жайларды тез арада иретке келтирбесе, келечек муунга терс таасирин тийгизет дешет. Илгери Союз маалында адамдардын ден соолугуна аябай пайдалуу болуп, таза продукталарды алчу элек. Азыр болсо бардыгы көчөдө жайнап жатат. Алганга да зар болду. Эгер ак үйдөгүлөр, чоңдор элдин камын ойлосо, ушундай иш болбосо керек эле. Өздөрүнүн эле пайдасын ойлоп, элди такыр унутуп калышты. Мен суранып кетер элем ушу бийликтен. Элдин камын ойлоп, кичине тазараак көңүл бурушса. Анткен менен мындагы соодагерлер ай сайын Ош шаардык санитардык эпидемиологиялык борбору тарабынан текшерүүдөн өтүп турушарын билдиришет. Айтымдарында ачык сатылып жаткан тамактардын тазалыгын тастыктаган документтери бар. Хамма жогу жайында, санэпидстанция хаммасын төлөйбүз. Бардыгы жайында. Санэпидстанцияга бардыгын төлөйбүз, убагы менен. Ай сайын аренда пулун төлөйбүз, патент төлөйбүз, эч ким арызданбайт. Санитардык китептерибизди текшеришет. Санэпидстанциядан уруксат беришкен. Өзлөрү уруксат беришет, соторыйлар дейишет. Маалыматты тактоо үчүн биз Ош шаардык санитардык эпидемиологиялык борборуна кайрылганыбызда, алар ачык болобу, жабык болобу, айтор бардык тамактануучу жайлар жылына 2 жолу гана текшерүүдөн өтө тургандарын ачыкташты. Ал эми ай сайын барып көчөдө сатылган тамактардын абалын текшерип турууга булардын укугу жок. Жарандардан атайын арыз келип түшкөндө гана 3 күн аралыкта ал объект пландан сырткары текшерилет. Ал эми кичинекей бир эле мантынын же болбосо бир эле пирожкинин түрүнү жасаган болгон болчусу, анда ошол бир столдун чоң келгени менен ошо биздин шаарга ошо водопроводу бар, канализациясы бар, таза, ичи гигиеналык жалпы талаптарды сактоого мүмкүнчүлүк болгон сөзсүз түрдө. Анан кийин сатуучу сөзсүз түрдө колунда санитардык китепчеси бар туруп сатыш керек да ушундай. Ачык сатканга негизи уруксат жок бизде. Ачык саткан ал мыйзамсыз соода болуп эсептелинет. Канткен күндө да Ош шаарынын борбордук көчөлөрүндө түрдүү тез даярдалуучу тамактар ачык эле сатылып жатат. Унаалардан бөлүнүп чыккан газ, зыяндуу заттар тамак ашка сиңип, ошону менен адам организмине зыянын келтирбейт деп эч ким кепилдик бере албайт. Бирок эмнегедир жыл башынан бери санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборуна 7 жаран гана арыз менен кайрылган. Анда да тиешелүү ишкананын кызматкерлери эскертүү берүү менен гана чектелишкен. Эскертүү жакшы берилип жатабы же башка себептер барбы? Айтор санитардык талаптарга жооп бербеген жайлар шаар аймагында жүздөп саналганы менен 2016 жылдан бери бир дагы тамак аш сатуучу ашкана өз ишмердүүлүгүн толук токтоткон эмес. Арген Камалдинов, Шахрух Иминжанов, Ош Бирим жаңылыктары.